Кыргызстанда коронавирустан каза болгондордун көрсөткүчү төмөндөп, жакшы тенденция байкала баштады. Бул туурасында бүгүн Саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев билдирди. Анын айтымында 40 күндөрү өлүмдүн көрсөткүчүндөгү тенденция жакшы жака бурулуп жатат. Өлүмдүн көрсөткүчү акыркы суткада тастыкталган COVID-19 эки эле адам, ал эми лабораториялык жактан тастыкталбаган COVID-19 32 адам көз жумган. Эпидемия башталгандан берки жалпы көрсөткүч 1037 адам болду. Бүгүнкү күндө ооруканаларда 13201 адам дарыланып жатат. Алардын арасында реанимациядан которулгандар да бар. Тенденцияны көзөмөлдөөнү кармап жатабыз, деди Каратаев. Бишкектеги стационарларга кайрылгандардын саны күн сайын азайып жатат, бул тууралуу мэрия билдирди. Акыркы суткада стационарларга 3489 киши кайрылып, тамчылатма укол, тийиштүү кеңеш алышты. Кайрылгандардын ичинен дагы 16 киши ооруканага жаткырылган. Түнкү 3 стационар 665 кишини кабыл алды. Болгону бир бейтап гана ооруканага жаткырылды. Адам өлүмү катталган эмес деп айтылат билдирүүдө. Вице-премьер-министр Аида Исмаилова пневмонияда коронавирус катары каттоо чечиминин себебин түшүндүрдү. Анын айтымында бул маселе эксперттер жана дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун кызматкерлери менен бир нече ирет талкууланды. Натыйжада өкмөт мүмкүн себептер боюнча статистиканы бириктирүү керек деген чечимге келген. Оорунун чыныгы масштабтарын көрүүгө мүмкүндүк берет. Эпидемиологиялык кырдаалдын мындан ары өнүгүү моделин туура божомолдоого көмөктөшөт. Эпидемияга каршы күрөштүн туура стратегиялык багытын иштеп чыгып, муктаждарды туура пландаштырууга мүмкүнчүлүк болот. Аида Исмаилова саламаттык сактоо министрлиги 2020 жылдын март айынан баштап пневмонияны эсепке алып келе жатканын, буга байланыштуу оорулардын жалпы саны жогорулашы мүмкүн экенин эскертти. Өзбекстанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 16996 адамга жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 587 учур катталган. Ал эми 152 бейтап илдеттен айыгып, ооруканадан чыгарылса, 5 бейтап каза болгон. Өзбекстанда 10-июлдан 1-августка чейин карантиндик чектөөлөр катаалдаган. Өлкөдө коронавирустан 9279 адам айыккан. Ал эми коронавирус жуктурган 88 бейтап казы болду. 7599 бейтап ооруканаларда дарыланууда. Алардын 81-нин абалы оор болсо, 23-нүн абалы өтө оор. Коронавируска каршы күрөш боюнча Аксы райондук штаб райондун борбору Кербен шаарына кирүүгө чектөө киргизген чечим кабыл алды. Бул тууралуу район акиминин орун басары Нуртаза Мамбетов билдирди. Акимдин орун басарынын айтымына караганда, мындай чечимге элдин агымынын көп болуп жаткандыгы негиз берген. Өткөн жумада райондук бийлик Сары Чилек жана Падыша Ата эс алуу жайларына кирүүгө чектөө киргизген. Коронавирус эпидемиясы башталган март айынан бери Аксы районунда коронавирус илдети менен 49 бейтап катталып, 2 киши көз жумган. Жалал-Абад облусуна зарыл жабдуулары менен камсыз болгон 3 тез жардам унаасы келди. Бул тууралуу өкмөттүн Жалал-Абад облусундагы өлкөчүлүгүнүн басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, бүгүн 20-июлда дүйнөлүк банктын Эрик долбоорунун алкагында саламаттык сактоо министрлиги сатып алган тез жардам унааларынын 3 даанасы Жалал-Абад облусуна берилди. Алардын бири облустук биргелешкен ооруканага тапшырылса, бир даанасы Жалал-Абад шаарынын тез жардам бөлүмүнө берилет. Ал эми 3-үнчү унаа Кара Көл шаардык ооруканага тапшырылмакчы. Ысык Көл облусуна өкмөт тарабынан 30 кычкылтек концентратору берилди. Бул тууралуу Ысык Көл облусунун ыкчам штабы билдирди. Кычкылтек концентраторлору менен бирге 80 пульсокс метр, 200 респиратор жана 4000 коргоочу костюм келип, алар райондор боюнча бөлүштүрүлөт деп айтылат маалыматта. Өкмөттүн Ысык Көл облусундагы өкүлү Акылбек Осмоналиевдин айтымында, учурда облуста 539 кычкылтек концентратору бар. Ысык Көлдө сууга чөгүп кеткен 25 жаштагы адамдын сөөгү бүгүн табылып, жакындарына берилди. Бул тууралуу Азаттыкка Чоң Сары Ой айыл аймагынын башчысы Максатбек Сарбагышев билдирди. Маалыматка караганда, эс алуучу 19-июль күнү кечки саат 18:00 чамасында сууга кирген бойдон чыкпай калган. Өзгөчө кырдаалдар министринин куткаруучуларынын издөө иштерине катуу шамал тоскоол болуп, чөккөн адамды дароо табуу мүмкүн болбой калган. Сууга чөккөн адам тең туштары менен Бишкектен келип, Чоктал айыл аймагындагы Париж эс алуу жайына жайгашкан. Жыл башынан бери Ысык Көлгө 5 киши чөгүп кеткен.
Бишкекте бир жума ичинде 539 жол эрежесин бузуу учуру катталды. Бул тууралуу милициянын кайгыл кызматы билдирди. Бир жума ичинде катталган жол эреже бузуулар мас абалында 10 айдап кармалгандар 39 айдоочу, алдыңкы жана каптал айнектерин караңгылатып алгандар 4 айдоочу, айдоочулук көлүк жок унаа айдагандар 21, башка жол эреже бузуулар 475 учур катталган. Милициянын кайгыл кызматынан билдиришкендей 169 унаа айып аянчасына коюлган. Алардын ичинен 79 унаа эвакуатор менен чыгарылган. Президент COVID-19 илдетине байланыштуу 15 ыктыярчы менен жолугат. Аларча бир мамлекеттик резиденциясына 21 июль күнү өлкө башчысы Орунбай Жээнбеков менен ыктыярчылар жолугат. Жолугушуудан Кыргызстандагы оор кырдаалда активдүүлүгүн көрсөтүп, мамлекетке дарыгерлерге жардам берип жүргөн ыктыярчылар өлкөдөгү чыныгы эпидемиологиялык абалды аны менен болгон күрөш жөнүндө ачык айтып беришет. Орунбай Жээнбеков менен болгон жолугушууга чакырылгандардын катарында Нурия Чолпонбаева, Урмат Насыкулов, Эркин Рускулбеков жана башкалар бар. Жалпы 15 ыктыярчы чакырылган. Президенттин пресс-катчысы билдиргендей, ыктыярчы кыймынын активисттеринин саны өлкөдөгү эпидемиологиялык абалга байланыштуу чектелген. Бүгүн 20 июлдан тартып Кыргызстандын жогорку окуу жайларына онлайн кабыл алуу башталды. Бул тууралуу билим берүү жана илим министрлиги билдирди. Абитуриенттер министрликтин сайтындагы 2020 edu.gov/kg системасына катталып, каалаган адистик жана окуу жайына тапшыра алат. Абитуриенттерди онлайн кабыл алуу биринчи кезекте пандемия учурунда болочок студенттердин коопсуздугун камсыздайт жана алардын жогорку окуу жайларына массалык топтолуусуна жол бербейт. Мындан сырткары абитуриенттин үйүндө отуруп эле санарептик жол менен жогорку окуу жайына тапшыруу жол ачат. Аталган сайт жалпы республикалык тесттин сертификатынын талондорун эсептөө, жогорку окуу жайларына өтө турган абитуриенттердин рейтингдик тизмесин түзүү жана бөлүштүрүүнү толугу менен автоматташтырат.